таза абага чыгып сейилдө. Андан соң жылуу маанайда пикир алмашуу. Бул Кыргызстан менен Орусиянын президенти расмий жолугушуудан соң уланткан сүйлөшүүсү. Садыр Жапаров менен Владимир Путин бир нече мүнөт баарлашкандан соң Россиянын лидери кесиптешин кочактап, андан соң кол булгалап узаткан. Мындай жылуу мамиле эки өлкөнүн узак убакыт бою уланып келе жаткан ымаласынын бекемдигин айгинелейт. Өзүнө жакындатып, ошол өзүн экөө бири бирине жакын боло тургандай статуста баягы бирине мамиле кылгандыгы бул абдан чоң жаңылык болду. Буну биз мындай түшүнүү менен кабыл алып, биздин президентибиз Садыр Мырзакожоевду колдоп турушубуз керек, анткени азыр абдан тез өзгөрүп атат. Геосаясий оюндар, геосаясий мамилелер, экөөнүн террасадагы ары бери басып сүйлөшүп тургандары чынында эле мурда мындай болгон эмес. Мунун ичинде улуу державанын лидеринин мамилесинде абдан чоң мындай баягындай мээримдүүлүк деп деле айтсак болот, жакшы көз караш деле айтсак болот. Орусия Кыргызстандын эң башкы стратегиялык өнөктөшү. Тарыхта эки мамлекеттин эли кубанууну да кайгыны да бирге тартышкан. Узак убакытка созулган достук мамиле кыргыз орус ымаласын бекемдеп келет. Ал эми учурда болуп жаткан окуялар эки өлкөнүн кызматташтыгынын жаңы баскычын далилдеп турат дешет эксперттер. Новое руководство Кыргызстана, новый президент, конечно. Кыргызстандын жаңы президенти өзүнүн активдүүлүгүн, кайраттуу жана күжүрмөндүгүн көргөзүп жатат. Анын бул сапаттары менен эл аралык кызматташтыкта, элдер менен демилге түзүүдө алда канча жогорку баскычка көтөрүп жатат. Буга чейинки алакаларга салыштырмалуу азыркы мамиле мурдагыдан да бекем болот деп эсептейм. Кыргызстан менен Орусиянын кызматташтыгы түгөнбөйт. Саясий тармактан сырткары соода, экономикалык, аскер техникалык, маданий, гуманитардык, билим берүү багытында ымала артууда. Кыргызстандын тышкы саясатта көп кырдуу багыттары болгонуна карабастан, башкы союздашы катары Москва кала берет дешет адистер. Существующий спектр договоров между нашими странами. Биздин өлкөлөр ортосундагы макулдашууларды аткаруу учуру келди деп эсептейм. Кечээ соцтармактагы эки лидердин бейрасмий сүйлөшүүсү чыккан видеодо Орусия Кыргызстанды жылуу тосуп алгандыгын байкоого болот. Андыктан Кыргызстанда эки тараптуу кызматташууну ар тараптуу өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Анын үстүнө эки мамлекеттин алакасы 30 жылдан бери уланып келүүдө. Эки мамлекеттин лидерлеринин жылуу пикир алышуусу Кыргызстан менен Орусиянын ынтымак мамиледе экенин айгинелейт дешет саясат таануучулар. Геосаясат курчуп турган маалда жарандарда биригүүсү маанилүү деген пикир. Илгери баягы дипломатиялык протоколдор биринчи орунда болсо, азыр лидерлердин өз ара мамилеси дагы абдан маанилүү болуп бара жатат да, себеби өзгөрүп атабыз баардыгыбыз. Ошондуктан мен биздин лидерди куттуктайт элем, биринчиден кыргыз элин куттуктайт элем. Эми ушундай темп бизден жазбай, ошо лидердин айла чекесинде топтолуп, сындаган жерде сындап, баягындай конструктивдүү сындарды айтып, а бирок негизинен башыбызды бириктире турган мезгил келди. Ошонун жакшы жашаны кече Сочида болду да. Эксперттер эки тараптуу жетишилген макулдашуулар жанданып жүзөгө аша баштаарына ишенишет. Себеби Кыргызстандын Россия менен айыл чарба билим берүү жаатында ири долбоорлорду бирге ашыруу боюнча макулдашууларга жетишилген. Салават Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.